Урматтуу мекендештер, Москвадан Кыргызстандын баардык аймактарына арзан баада жүк жеткиребиз. Көп жылдык тажрыйбасы бар айдоочулар иштейт. Жүк жеткирүүдөн сырткары, акыркы үлгүдөгү унаалар менен жүргүнчүлөрдү да ташыйбыз. Кыргызстанга жүгүңүздүн аман эсен жетишин кааласаңыз, бизге байланышыңыз: +7 968 061 43 21. Алып баруучу Максат Давранов акыркы убакта кимдир бирөөнү сагынып күтүп жүргөндөй. Кечээ ал социалдык тармактагы баракчасына төмөнкүдөй билдирүү калтырган. Көрсө, мурдагы сүйлөшкөн кызы Айбийкени көрүп, эстен танып, эски сезимдери козголгон сыяктуу. Айбийке турмушка чыгып, боюнда бар экени, аны бактылуу экендигин көргөн Максаттын мурдагы сезимдери ойгонуп, качандыр бир убакта таштап кеткен сүйгөнүнө жете албай убара болуп жаткандыгы байкалат. Текстте ырчы Садыбакасованын жолдошу Максат: "Сенде чоң өзгөрүү бар, ал нерсени көрүү мага өтө оор, ошентсе да сага жарашыптыр" деген сөздөрдү жазган. Кыскасы, сүйгөн кызынын ушундай өзгөрүүсүн көргөн Максат мырза эмоциясын жашыра албай, сезимдерин ачыкка чыгарган. Маалыматтарга караганда, Максат мурдагы сүйгөн Айбийке турмушка чыгып кеткенден кийин специально белгилүү ырчы Сайкал Садыбакасовага үйлөнүп алгандыгы тар чөйрөдө айтылып жүрөт. Учурда Айбийке кош бойлуу, бактылуу жубай, аз убакта көз жаруу алдында турат дейт ишенимдүү булактар. Булак: Назар Ньюс, Чекит kg.